Бисмиллахир-рахманир-рахим. Бүгүнкү мавизабыз садака жөнүндө экен. Астаъзу. Масалул лазина юнфикуна амвалахум фи сабилиллах камасали хаббатин анбатат саб'a санабил ва фи кулли сунбулатин ми'ату хабба. Валлаху юзаифу лиман яша, валлаху васи'ун алим. Аллах Таала Курани Каримде, Бакара сүрөсүндө да айтып койгон: Аллах жолунда өз малдарыны нафака кылуучулардын мисалы бир буудайдын даныдан жети машак өсүп чыгат. Бир данды жерге эксек, жети машак өсүп чыгат. Ар бир машагында 100 дандан болот. Ошондо бир дандан 700 дан буудай өсүп чыгат да. Ал эми ушул Аллах жолуна садака кылгандардын мисалы ошол данга окшош. 1 сом садака кылса, ошол 1 сому 700 сом садака кылган менен барабар болот дейт да. Дагы деле Аллах Таала каалагандарга мындан да көбүрөөк кылып берет: 700 эсеби, 1000 эсеби, 10 000 эсеби. Себеби Аллах Тааланын мүлкү кең, чеги жок. Каалаганча, ниетиге жараша, ыхласка жараша соопту көбөйтүп бере берет экен да. Анас разиаллаху айтат, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан хадис кылып айтып атат: Аллах Таала жерди жаратканда, жер кымылдап туруп калган дейт, токтобой. Анан Аллах Таала тооду жаратып, жерге мык кылып кагып салды. Ушунда жер токтоп калган экен. Периштелер тоодун катуулугунан таң калып, Аллах Тааладан сурашкан экен: «Я Раб, ушул жараткан нерселериңден тоодон да катуураак нерсе барбы? Бул тоо ушунчалык катуу нерсе экен, ушундай чоң жерди кымылдатпай токтотуп койду», — дегенде, Аллах Таала: «Ооба, тоодон да катуу нерсе бул темир», — деген экен да. Жана периштелер сурашкан экен: «Я Раб, темирден да катуураак нерсе барбы?» — дегенде, «Ооба, от», — деген экен. От темирди эритип жиберет. «Оттон да катуу нерсе барбы?» — дегенде, «Ооба, суу», — деген экен. Суу отту да өчүрүп салат. «Суудан да катуу нерсе барбы?» — дегенде, «Ооба, бул шамал», — деген экен. Шамал бул сууду да тытып жок кыла берет да, учуруп эки жака. «Шамалдан да катуу нерсе барбы?» — дегенде, «Ооба», — деген Аллах Таала, «бул адам баласынын кылган напакасы, садакасы. Оң колу менен берген нерсесин сол колу билбей калса, яни эч кимге көрсөтпөй, билдирбей садака кылса, ошол садака баардыгынан катуу турат». Эми ал дегени тоодон келген балени да, оттон келген белени да, суудан келген белени да, шамалдан келген балени да, баардыгын кайтарат экен садака. Бул садака ушунчалык күчтүү нерсе экен. عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: الصدقة إذا خرجت من يد صاحبها تكلمت بخمس كلمات. Пайгамбар саллаллаху айтат: садака ушул ээсинин колунан чыкканда беш сөз сүйлөйт экен. Биринчиси, биринчи сөз айтат экен: «Мен кичинекей эле элем, мени чоңойттуң», — дейт экен да. Жаңағыдай 1 сом берсең, 700 сом болуп кетет да. Экинчи сөзү: «Мен ушу күнгө чейин сен мени коруктап жүрөт элең, капчыгыңа салып, сандыгыңа салып, сейфиңе салып. Эми садака кылдыңбы, мен сени коргоймун», — дейт экен да садакасы. Үчүнчү сөзү: «Ушул күнгө чейин мен душман элем, бүгүндөн баштап мени дос кылып алдың». Садака кылгандан кийин ал мал сага дос болот. Төртүнчүсү: «Мен бир жок боло турган нерсе элем, бирок мени түбөлүк калтырдың». Садака кылдың, бул түбөлүк калды, акыретте пайдасы тиет, акыретке чейин калат. Бешинчиси: «Мен аз элем, мени көбөйттүң». Жаңағыдай 1 сом болсо, мына 700 сомго чейин, 1000 сомго чейин көбөйтүп жибердиң деп, ушул сөздөрдү садака сүйлөйт экен. Пайгамбар саллаллаху айтат: кайсы бир мусулман. Бир мусулман адамга тамак берсе, ошол тойгунча, же суу берсе, канганча, Аллах Таала ошол берген адамды дозоктон алыстатат. Аны менен ошол дозоктун ортосу 70 кандак болот дейт да, ошончолук алыс болот дейт. Ар бир кандак 500 жылдан, 500 жылчалык жол. Мына, 70ти 500гө көбөйтсө, канча болуп кетет? Ошончолук дозоктон алыс болот экен ошол кайыр эсан кылган, садака кылган адам. Кийин дозокто Алла Таалага айтат экен: «Я Раббим, мага уруксат берсең, мен ошол садака кылган кишиге сажда кылсам», — дейт экен да. Ошол садака кылган киши ошончолук улуу киши болуп калат экен, себеби Аллах Таалага сажда кылат экен да. «Уруксат берсең, Аллахым, өзүңө бир шүгүр саждасын кылсам», — дейт экен да. Себеби ушул адам мага түшүп күйүш керек эле, садака кылып, ошол менен кутулуп кетти, дозоктон кутулуп кетти. Себеби мен Мухаммад саллаллаху алейhi вассалам үммөтүнү дозокто азапташтан Мухаммад саллаллаху алейhi вассалам уялат элем. Эми бир адам болсо деле, бир үммөтү болсо деле, садака кылып, ошол садаканын шарапаты менен менен кутулуп кетти. Ушул бир үммөт менен кутулгандыгы үчүн ошо уруксат берсең, мен сага шүгүр саждасын кылсам деп Алла Таала экен да. Мына, бул садаканын шарапаты ушунчалык зор экен. Айша энебиз айтат: бир күн Пайгамбар саллаллаху алейhi үйүнө бир аял келди дейт. Оң колу кургап калган экен баягы аялдын. Баягы аял келип айтты: «Аллахтын элчиси, дуба кылсаңыз, Аллах Таала мен колума шифа берсе», — деди да. Анан Пайгамбар сурады: «Бул колуң кандай болуп мынтип кургап калды, иштебей калды?» — дегенде, аял айткан экен: «Мен түш көрдүм, түшүмдө кыямат болгон экен, дозок кыздырылган экен, бейиш кооздолгон экен. Дозокко барып карасам, энем дозоктун ичинде жүргөн экен, а бирок колунда бир кичине мындай эт бар экен, экинчи колунда кичине бир мындай чүпүрөк бар экен», — дейт. «Ошол экөө менен мындай дозоктун ысыгыны, отуну бир аз болсо да кайтарып турган экен», — дейт да. Анан мен айттым: «Кандай болду, бул дозокко түшүп калыпсыз?» — деп энеме айттым дейт. «Сиз Раббиңизге баш эртилиңиз, күйөөңүз сизден ыраазы эле, кандай бул дозокко түшүп калдыңыз?» — деп сурасам, айтты: «Э, кызым, — деди, — мен дүйнөдө өтө бир сараң элем, бакыл элем. Бул азыркы сен көргөн жер, бул ушу сараңдардын орду. Бул дозок, сараң адамдар баары ушул жерге келип түшөт», — деди. Анан мен айттым: «Колуңуздагы чүпүрөк менен бул кичине эт турат, булар эмне?» — десем, «Мен өмүрүм бою менен ушул экөөнү гана садака кылган элем». Кичине чүпүрөк менен кичине бир эт садака кылган экен. Кичине болсо да, ошол менен кичине дозоктун ысыгын кайтарып турат экен да, ошол дозоктон пайдасы тийип турат дейт. Кийин: «Атам каякта?» — десем, «Атаң ал кайрымдуу адам эле, берешен адам эле, ал бейиште», — деп айтты. Кийин бейишке келдим. Келсем, атам Пайгамбар саллаллаху алейhi вассаламдын дарыясынан адамдарды суу сусуп, суу алып берип, сугарып аткан экен. Анан мен айттым: «Атаке, энем болсо сизге башып жүргөн жакшы аялыңыз эле, сиз өзүңүз деле энемден ыраазы болгон элеңиз. Ал энем болсо дозокто күйүп атат, сиз болсо бул жерде бейиште адамдарга суу берип атасыз. Кичине суу бериң, мен барып энеме алып барып берейин, дозокто күйүп атат», — десем, атам айтты: «Э, кызым, — деди, — Аллах Таала бул сууду дозоктогу адамдарга, бакыл адамдарга арам кылган, бергенге болбойт», — деди. Атамдан бербегениге карабай, Кимдир чыны суу алдым дейт, атаман сурабастан. Алып барып, тозокко алып барып, энеме ичирип коеюн деп алып жөнөгөнүмдө, артымдан ушундай үн чыкты: «Алла Таала сенин колуңду кургатсын, сен бакыл адамга ушу Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам суунан ичиресиңби?» деген үн чыкты дейт. Бул үндү угуп алып, чочуп ойгонуп кеттим дейт да. Бул иштер түшүдө болуп атат да. Чочуп ойгонуп кетип эле карасам, колум кургап калган экен. Ушуну Пайгамбарыбызга айтып берди. Айша энебиз айтат: Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бул аялдын бул сөзүн уккандан кийин, анан таягыны ошо аялдын колуга тийгизип туруп дуба кылды. Дуба кылганда баягы аялдын колу сакайып кетти мурдагыдай дейт. Эмне, бул хикаяда максат эне? Бул садака бир аз болсо деле, ошончолук пайдасы тиет экен да. Кичине бир садака кылып койгон экен, ошо дозокто кичине болсо деле өзүн шамал кылып, оттун ысыгын кайтарып турган экен да. Жана бир хикаяда келген экен: бир куш Сулайман алейхисаламга келип арызданган экен. Ал куш айткан экен: «Бир кишинин бир эшигинин алдында дарагы бар. Мен ошол дарактын башыга уя куруп, ошондо жылда балапан ачамын. Ошо балапанды чыгарганымда бул киши чыгат дагы, менин балапандарымды алып кетип калат», — дегенде, Сулайман алейхисалам баягы кишини чакырып алып: «Сен ушул ишти жасабагын, мунун балапанына тийбегин», — деп, ошол жерде эките жинди чакырып келип, ушу эки жинге буюрду: «Келерги жылы ушул куш палапан ачканда, эгер ушул киши дагы чыгып, ушул палапанды ала турган болсо, бул кишини алгыла дагы, эки бутунан карап, экиге бөлүп, жарымысыны чыгышка, жарымысыны батышка ыргытып жибергиле», — деди. Анан келерги жыл болгондо, баягы киши Сулайман алейхисаламга берген сөзүнү эстен чыгарып коюп, баягы даракка чыгып дагы ошол куштун балапанын алды да. Балапанын алганда, баягы куш кайра Сулайман алейхисаламга келди: «Бул киши дагы менин палапанымды алып койду, сиз былтыр тыйган элеңиз, сизге да баш ийбей койду го», — деди да. Сулайман алейхисалам анан баягы эки жинди чакырып алып: «Силер эмне үчүн менин айткан сөзүмү аткарбайсыңар, менин буйругумду аткарбайсыңар? Силерди эми мен азаптаймын», — деди да. Дегенде, баягы эки жин айтты: «Аллахнын элчиси, бул киши ошол даракка чыкканда, биз сиздин буйругуңузду аткарайлык, кармап алып, экиге бөлүп, эки жакка чачып таштайлык дегени бардык алдыга. Бирок бул киши бир нан садака кылган, — деди, — бир мусулман кишиге бир нан садака кылган эле. Ошо бир нан садака кылганы себебинен Аллах Таала бизге эки периштени жөнөттү асмандан. Баягы эки периште келип туруп, биз экөөбүздү кармап алып, бирибизди чыгышка, бирибизди батышка ыргытып жиберди», — деген экен да. Ана биздин жамандыгыбызды ошонун бир садака кылган нанынан, нанын шарапаттан сактап калды деген экен. Анда бул садака ушул даражага чейин улуу нерсе экен, ар кандай балалардан, жамандыктардан сактайт экен да.